Ассалому алейкум, урматтуу Тараза ТВ каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүнкү майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Биз бүгүн Кара Көл шаарынын тургундарына өзгөчө жагымдуу маанай тартууламакчыбыз. Анда эмесе биз менен бирге болуңуздар. Саламатчылык. Бир эки суроомо жооп берип койсоңуз. Бүгүн кандай майрам? 9 май. Аха, сизге суроо, чындап жооп бериңиз. Бүгүн ичесизби? Мен ичпейм, орозомун, кызым. Жок, байке, сиз кандай маанайда айтып атасыз? Мен чай пай ичесизби деген маанайда айткан болчумун. Ооба, ичебиз, ичпей коебузбу? Рахмат чоң. Дагы бир суроо, байке: Чолпонбай Түлөбердиев ким болгон? Азыр согуштун баатыры, Герой Советского Союза. Топушева Алиначы? Ушуну мен эстей албай атам. Ал мен болгом, таанып алыңыз. Рахмат. Саламатсыздарбы, энелер! 9-майрамыңыздар менен куттуктайм. Рахмат, өзүңөрдү кошо куттуктайбыз 9-май майрамыңар менен. Ушу улуу ата мекен согуштун бүгүнкү күнү экен. Ошо аталарыбыздын, бизди коргогон абаларыбыздын майрамы кут болсун, баарыбызга жакшылык келсин. Рахмат. Кыргыздын баатырларын билесиздер, э? Ооба. Чолпонбай ким болгон? Чолпонбай баатыр болгон, төшүн тосуп Кыргызстанды коргогон. Майрамыңар менен! Кандай? Элүүбеков Байжигит ким болгон? Аны биле албайт экенмин, чын айт, билбеген, билбейм да. Тамаша, ал мен болчумун. Ошондой. Жок, көп деле эмес. Дүйшөнкул Шопоков ким болгон? Шопоков, ал эмеде согушка катышкан да, согуш герою. Чолпонбай Түлөбердиевчи? Билбейм. Рахмат, майрамыңыздар менен! Дагы бир суроо: бүгүн ичесиздерби? Эмнени ичесиңер? Мындай туура эмес түшүнүп алса окшойт, чай пай ичесиздерби? Ооз ачабыз, анан орозобуз. Орозосуздар, орозоңуздар кабыл болсун. Дагы бир суроо берип кетейин: Элдос Атамбеков деген ким болгон? Ким деген? Элдос Атамбеков. Ал мен болгом. Рахмат, майрамыңыздар менен! Саламатсызбы! Саламатчылык. Саламатсызбы! Бүгүн кандай майрам? Жеңиш күнү. Аха, анда эмесе сиз ошол Кара Көл шаарынын тургундарына өзүңүздүн каалоо тилектериңизди айта кетсеңиз. Бүгүнкү майрамыңыздар менен баарыңыздарды куттуктайм. Ар бириңиздердин үй бүлөңүздөргө тынчтык, жакшылык каалайм. Айта кетсеңиз, Чолпонбай Түлөбердиев ким болгон? Баатыр. Баатыр, ооба. Ал эми Дүйшөнкул Шопоковчу? Тоже. Алина Топушевачы? Билбейм аны. Ал мен болгом, таанып алыңыздар. Тамаша, майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз, жагымдуу маанай каалайбыз. Рахмат. Саламатсыздарбы, байкелер! 9-май майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Сен сүйлө, сен, мен сүйлөй албайм. Рахмат, чоң рахмат. Бүгүн улуу жеңиш күнү. Улуу жеңиш күнүндө баатыр, Кыргызстандын баатырларын билесиздерби? Кыргыздардын баатырлары, биздин баатырлар ким эми? Чолпонбай. Ошо Чолпонбай Түлөбердиев ким болгон? Чолпонбай Түлөбердиев ошо биздин баатыр да. Атамбеков Элдос ким болгон? Аны тааныбайм. Тамаша эже, ал мен болчумун. Рахмат. Саламатчылык. Сиз Кара Көл шаарынын тургуну болосузбу? Ооба. Айта кетсеңиз, бүгүн кандай майрам? Бүгүн жеңиш майрамы да. Аха, айта кетсеңиз, байке, чындап жооп бериңиз. Бүгүн ичесизби? Жок, мен ичпейм көптөн бери. Жок, байке, мен башкача маанайда айттым. Ичесизби бүгүн? Эмнени? Ичпейм. Ичпейсизби? Мен башкача эле маанайда айткан болчумун, мындай чай пай ичесизби деген маанайда сураган болчумун. Чай пай ичем. Рахмат, байке, майрамыңыз менен! Саламатсызбы, эже! Алгач майрамыңыз менен! Бүгүн эмне майрам? Бүгүн жеңиш майрамы да, улуу жеңиш майрамы. Кыргызстандын баатырларын билесизби? Баатырларыбы? Дүйшөнкул Шокмоков? Баатыр болгон да. Чолпонбай Түлөбердиевчи? Чолпонбай Түлөбердиев, дагы унутуп деле калдым. Элдос Атамбеков ким болгон? Баатыр болгон. Эже, адашып атасыз, ал мен болгом. Бир эки суроого жооп берип коюңуздар. Бир эки суроого жооп берип коюңуздар. Бүгүн эмне майрам? День Победы. День Победы. Чолпонбай Түлөбердиев ким болгон? Жок, билбейм. Чолпонбай Түлөбердиев СССРдин баатыры болгон. Дүйшөнкул Шопоков ким болгон? Билбейм. Ал дагы СССРдин баатыры болгон. Элибеков Байжигит ким болгон? Эми адабият билбейм. Элибеков Байжигит ал мен болчумун. Саламатсызбы, бүгүн алгач майрамыңыз менен. Рахмат. Бүгүн эмне майрам? Бүгүн 9-май, Жеңиш күнү майрам. Кыргызстан баатырларын тааныйсызбы? Анча мынчаларын тааныйм. Дүйшөнкул Шопоков ким болгон? Аны билбейт экенм. Чолпонбай Түлөбердиевчи? Экинчи жүздөрдүн жок, баатыр болгон. Дагы бир суроо. Бүгүн ичесизби? Жок, бүгүн ичпейм. Сиз туура эмес түшүнүп алсаңыз окшойт. Чай пай ичесизби? Чай пай ичем, ооба. Рахмат, майрамыңыз менен. Саламатсыздарбы, эже? Бүгүн эмне майрам? Бүгүн Жеңиш майрамы. Кыргызстан баатырларын билесиздерби? Билебиз. Дүйшөнкул Шопоков ким болгон? Ким болгон? Дүйшөнкул Шопоков. Шопоков. Шопоков, бирок Бишкек шаарында аты аталып, бир көчөнүн аты аталган, бирок кандай экенин билбейт экенмин, ким экен? Кыргызстан баатыры болгон. Чолпонбай Түлөбердиев ким болгон? Ал Чолпонбек Төлөбердиев, ал сүрөтчү болгон, акы улуу сүрөтчү жана мекенин коргогон баатырлардын бири болгон. Рахмат. Элдос Атамбеков ким болгон? Билбейт экенмин. Мен болгом, эже, майрамыңыздарбы? Саламатсызбы, бүгүн майрамыңыз менен куттуктайбыз. Бүгүн эмне майрам? 9-май, Жеңиш күнү. Кыргызстан баатырларын тааныйсызбы? Ооба. Дүйшөнкул Шопоков ким болгон? Билбейт экенмин. Чолпонбай Түлөбердиевчи? Элдос Атамбековчу? Сизсиз. Рахмат чоң. Саламатсыздарбы? Саламатсыз. Бүгүн кандай майрам, билесиздерби? Жеңиш күнү. Бүгүн ичесиздерби? Чын эркекче айтыңыздарчы. Жок, мен башкача маанидө айттым да, чай пай ичесиздерби деген маанидө. Ооба. Анан дагы бир суроо, Дүйшөнкул Шопоков ким болгон? Акын болгон. Акын? Ал эми Топушева Алиначы? Билбейт экенм. Жок, жакшылап ойлонуп көрсөңөр, Топушева Алина ким болгон? Билбейт экенм. Ал мен болгом, таанып алыңыздар. Рахмат, тамаша майрамыңыздар менен. Саламатсызбы, бүгүн алгач майрамыңыз менен. Бүгүн эмне майрам? Бүгүн Жеңиш күнү. Жеңиш күнү. Кыргызстан баатырларынан билесизби? Так, Сүймөнкул Чокморов, так, Чыңгыз Айтматовдун атасынын аты ким эле? Так, көптөн эле баатырлар. Сүймөнкул Чокморов ким болгон? Сүймөнкул Чокморов бул кыргыз эл баатыры болуп эсептелинет. Азыркы убакытта заводко өзүнүн төшүн тосуп, кыргыз элин көптөн аскерлер сактап калган үчүн. Чолпонбай Түлөбердиевчи? Блин, Чолпонбай Түлөбердиев. Ооба, Чолпонбай Түлөбердиев тосуп берген. Анан Сүймөнкул Чокморов бул жазуучу болгон, ама сүрөтчү болгон да, адаштырып алыптым. Элдос Атамбеков деген ким болгон? Тааныбайт экенм. Ал мен болгом, байке. Майрамыңыз менен, рахмат. Бир коспа. Алгач майрамыңыз менен. Бүгүн эмне күн? Жеңиш күнү. Бир эки суроомо жооп берип коюңуз. Дүйшөнкул Шопоков ким болгон? Ким болгон? Дүйшөнкул Шопоков ал биздин баатырыбыз болгон. Ооба. Анан экинчи сурообуз, бүгүн ичесизби? Жок. Эже, мен башкача мааниде түшүнүп алсак окшойт. Чай пай ичесизби? Элдос Атамбеков ким болгон? Билбейм. Ал мен болгом, эже, таанып алыңыз. Саламатсыздарбы, эжелер, алгач майрамыңыздар менен. Бүгүн эмне майрам? Жеңиш майрамы. Жеңиш майрамы. Жеңиш майрамы экен. Кыргызстандын баатырларын билесиздерби? Ким? Чолпонбай Түлөбердиев. Дүйшөнкул Шопоков. Ошо Чолпонбай Түлөбердиев ким болгон? Баатыр. Дүйшөнкул Шопоковчу? Дүйшөнкул Шопоков. Ал деле ошондой да зотко төшүн тосуп чыккан. Баатыр болушкан экен. Элдос Атамбеков ким болгон? Элдос Атамбеков. Билбейт экенм. Андай тааныбайбыз. Ал мен болгом, эже, мени таанып алыңыздар, а? Чоң рахмат, майрамыңыздар менен. Саламатсызбы, кеңиз, бир эки суроого жооп берип токтоп коесузбу? Бүгүн эмне майрам? Бүгүн билбейм. Бүгүн 9-майрам, майрамыңыз менен куттуктайбыз. Кыргызстандын баатырларын тааныйсызбы? Жок, тааныбайм. Чолпонбай Түлөбердиев ким болгон? Билбейт экенмин. Дүйшөнкул Шопоковчу? Билбейм аны. Рахмат, майрамыңыз менен, бар болуңуз. Саламатсызбы, бүгүн майрамыңыз менен куттуктайбыз. Чоң рахмат. Бүгүн эмне майрам? 9-май, Жеңиш күнү. 9-май экен. Кыргызстандын баатырларын тааныйсызбы? Билбейм, тааныбайт экенмин. Дүйшөнкул Шопоков ким болгон? Билбейт экенмин аны ким болгонун. Чолпонбай Түлөбердиевчи? Ал баатыр болгон. Элдос Атамбековчу? Элдос Атамбеков деген ал окуучу болгон. Рахмат, ал мен болгом. Майрамыңыз менен куттуктайм. Рахмат.